Биз турган номер 30-чу Фуркат атындагы орто мектебинин курулушу мындан 39 жыл мурда эле башталган. Бирок курулуш иштерине акча бөлүнбөгөнө байланыштуу жумуш иштери токтоп калган. Кайрадан жумуш иштери жанданып, учурда курулуштун 98% бүтүп калган. Бул жаркыраган замандын талабына жараша курулган билим уясы Жалал Абад шаарындагы Масадан айылында пайда болду. 3 кабаттан турган мектеп 624 окуучуга ылайыкталган. Долбоор боюнча окуу корпусунда спорттук жана жыйындар залы да каралган. Негизгиси санитардык гигиеналык талаптар жакшы эске алынган. Окуу бөлмөлөрүнөн тартып кол жуучу жайлары орнотулган. Бул мектебибиз 1985-86 жылдары курулуш иштери башталган. Анан кийин СССР кулагандан кийин бул мектебибиз курулуш иштери токтоп калат. Иштери 2018-17 жылдары кичине башталып, андан кийин 19-20 жылдары иш токтоп калат дагы. 2021-22-23 окуу жылдарында бул мектептин курулуш иштери дагы жандалып, азыр мына ачылар алдында турат. Буга чейин окуучулар мурдагы мектепте 3 нөөмөттөн билим алып келишкен. Ал окуу корпусунун эскилиги эбак эле жеткен. Окуу бөлмөлөрү тар болуп, орун жетишсиздиги жаралгандыктан ошол жерде жайгашкан бала бакчаны дагы мектеп катары пайдаланып келишкен. Эми ал күндөр артта калды. Жаңы билим уясы жаңы окуу жылында окуучуларды кабыл алууга даяр. Мектептин жалпы тендердик баасы 81 миллион сомду түзөт. Жаңы билим уясынын окуу бөлмөлөрү дагы заманбап жасалгаланган. Анан дагы бир өзгөчөлүгү мугалимдер үчүн дагы атайын бөлмөлөр ажыратылып, алар үчүн эс алуу үчүн дагы өзүнчө бөлмөлөр бар экени менен өзгөчөлөнөт. Буга чейинки иштеген мектебибизде андай мүмкүнчүлүктөр жок болчу. Иштегени кыйналганбыз, окуучулардын дагы класстарга батпай кыйынчылыктар көп болгон. Буюрса бул мектепте мындай эң жакшы ийгиликтерди жаратууга аракет кылабыз. Жаңы окуу жылына карата шаардын өзүндө эле 4 мектеп колдонууга берилет. Ал эми жалпы облус боюнча алганда 6 мектеп окуучулар үчүн эшигин ачат. Ушул тапта Жалал Абад облусунда 43 мектепте курулуш иштери жүрүп жатат. Дөөлөт Канатбеков, Бурканбек Матов, Алатау 24, Жалал Абад облусу.